Коронавирус пандемиясы күчалып жаткан учурда бири-бирибизге көмөк көрсөтүү жана колдоо бул достуктун жана ынтымактын белгиси эмеспи? Бир нече күн мурда коңшу Өзбекстандын Сырдарыядагы Сардова суу сактагычындагы дамбалардын бирин суу жырып кеткен. Табигый кырсыктын кесепетинен бир нече объекттер жана ошондой эле тургундарда жабыр тарткан. Мындан улам бул өлкөгө жардам катары Кыргызстандын атынан 1000 тонна цемент, 100 тонна күрүч жана 10 тонна өсүмдүк майы жөнөтүлдү. Болуп аткан окуяларга карабастан Tünü günü 24 saat boyu işte otasızlar. Bizim prezidentimiz Sooronbay Sharipovich menen, Özbekistan prezidenti Şavket Miravanovich telefon menen sülüşkünden giyin. Ertesi gün ele şundaki komanda boldu. Özbek tuğandarıbızga, Kırgız tuğandarının atınan, Kırgızstandıktarının atınan uşul gumanitardık jardam jetkirüü tapşırması koyuldu. Bugün uşul yerde 17 vagon gelip oturat Kırgızstandan Özbek tuğandarıbızga. Бул жерде цемент азыр сиздерге абдан керектүү болуп атат. Анан продукты питания 2 вагон, 15 вагон цемент, 2 вагон продукты питаниялар келишти. Элде тынчылык болсун, аманчылык болсун. Азыр эле өзүңүз айткандай, биз биздин тарыхыбыз бир. Рахмат. Биздин улутубуздун сөзүбүз, дилибиз, динибиз. Өзүңүз айткандай, барсак базарыбыз бир, өлсөк базарыбыз бир. Биз Кыргызстандын халкы Өзбекстанга келген, Сырдарияга келген ушул аламатты өзүнүн аламатындай сезди. Элдер барды кыжылат алды, элдер барды кыжылат болду. Эки элдин достугу акыркы 3-4 жыл ичинде мурдагы караганда дагы эң жакшы тепкичтерге көтөрүлдү, эң жакшы нерселерге чыкты. Мындан кийин дагы биз жакшы нерселерге катташа эле. Бул жерде суу алып кеткен кыштактарды абат кыштак болгондорун көрөйлү. Ошолорго жетишели, ошолорду көрөйлү бардыгыбыз. Өзбек элинин куткаруучулары суу сактагычка жакын жайгашкан айылдардагы тургундарды көчүрүүгө үлгүрүшкөн. Алардын маалыматына караганда жалпысынан 12 миңге чукул киши коопсуз жайларга көчүрүлгөн. Казак тараптан 5 айылды суу каптап 31 миңден ашык тургун эвакуацияланган. Бордош туугандардан келген гуманитардык жардам үчүн өзбек эли ыраазычылыктарын билдиришти. Силерди мына жерде достумуз бита дарыядан суу ичебиз. Биз албетте бул нерсени эстен чыгарбайбыз. Жардамыңыздарга чоң ыраазычылык билдиребиз. Мындан ардагы ынтымагыбыз күчөп, достугубуз арта берсин. Сырдарыядагы трагедия коомдо болуп көрбөгөндөй боорукердиктин жана колдоонун толкунун жаратты. Ташкенттен гана гуманитардык жардам чогулткан ондогон гербендер кырсык болгон аймакка жардам көрсөтүү үчүн барган. 1-2 күндүн ичинде бардык жабыр тарткандар бир нече жумага жетүүчү жылуу кийим жана тамак аш менен камсыз болушту. Мындай кырдаалда кол сунган кыргыз элине коңшу туугандар ыраазы болушту. Мен Өзбекстандыктардын атынан сиздерге ыраазычылык билдирем. Көрсөтүлгөн жардамды биз эч качан унутпайбыз. Бир дарыядан суу ичебиз, элибиз, тилибиз бир. Андыктан мындан ардагы достугубуз арта берсин. Маалым болгондой, суу сактагыч 2010 жылы Түштүк Мырза Чөл каналынын борбордук тармагынын суу агып жаткан жеринде курула баштаган. 2017 жылы толук бүткөн. Ал 922 миллион куб метр сууга ылайыкташылган.